Ассалому алейкум, урматтуу биздин бир туугандар, биздин каналдын жазылуучулары, баардыгы «Форель үчүн» деген каналдын жазылуучулары. Бүгүн мына биз бүгүн форельдерди кандай жем бериш керек, кандай форельдер жем жейт, ошол экин силерге көргөзүп коелу деп чечтик. Биздин видео менен бөлүшүп койгула, биздин каналга обязательно катталгыла, жөн эле көрүп койбой, обязательно катталгыла, урматтуу биздин бир туугандар. Мынакей, форельдер монтип кечки тамакты жейт, мындай кылып жем чачылат. Азыр жемдин размерин дагы көргөзөбүз силерге. Могу балыктар примерно бир 140-150 граммдын тегерегиндей балыктар. Жемди болсо момундай жем болот, мынакей, көрүп алгыла. «Четверка» деген жем ушул, мына, төрт деген. Бул болсо биздин инибиз Миша, мынакей, момундай кылып жем салып атат. Көрүп койгула балыктардын жегендерин. Биздин каналды көрүп тургула, бөлүшкүлө, подписаться деген каналды, колокольчигин басып, подписаться деген кнопканы басып коюңуздар. Чоң рахмат.